Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областынын тургундары, Талас областы, Манас району, Семетейде участок сатыкка чыгып атат. Бул микрорайон жакта, мына, сонун жерде экен, туугандар, жайгашкан жери. Бул жак биз ошо микрорайон менен же Баласар менен келебиз, бул поляга, микрорайонго кирип бараткан жак. Анан Кызыл Туу көчөсү менен келсек да болот, ал жакты да көрсөтүп беребиз түшүндүрүп. Анан бул жакта сонун, мына, кенен, көп суу агып турат экен постоянно. Ошол жагы жакшы экен да, кышы жайы сууга кенен. Өзү да сонун жерге жайгашкан, сонун көчө экен да бул жер. Тамдары салынып, мына, бул жерде сонун көчө болуп баштаптыр, буюрса. Эми сатыла турган жер, сен көрсөтүп берип коеюн түшүндүрүп. 20 сотик, э? Ооба, 20 сотик. Кызыл китебин көтөрүп жүрөсүң. Мына кызыл китеби бар, мамлекеттик. Жакшы. Бул жагы да жакшы экен. Баласары менен мындай кирсек болот, микрорайон менен кирип келсек болот. Бул жак Кызыл Туу көчөсү. Кызыл Туу көчөсү бул неме? Буну тамды мен реклама кылган, билесиздерби, жанагы ошол неменики болчу. Жалилдикичи. Муну жакын экен Кызыл Тууга деле. Чыгып кетсе болот экен да. Анан кайсысы участок? Ассалому алейкум, ассалому алейкум. Эме, могул да, аке, бул жак бетинде бир участок бар. Могул бул жак беттен, а бул жак бети ушу таштан да граница. Ортодо 24гө 85 болгон 20 сотик участок. Бул кошуп айдап койгон просто, э? Кош айдап койгон. Эми бул мына документтер полный бар, государственный. Келгенде чийип көрсөтүп берет. Келгенде чийип Тактап берет. көрсөтүп, тактап беребиз. Ошол. Жер адистери менен келип, э? Ушул жер экен, мынакей чек арасы, бул жак болсо таштар төгүлүп турат, ошол жерден баштап 20 сотик эсептеп берет бул жерден. Анткени просто мына кошуп айдап койгон экен бул жерди. Жакындары окшойт да. Баасы канча дейсиң? Баасын 600 000 сом сурап атабыз, кеми бар бир аз. 600 миңден кеми бар, э? 600 миң сом сурап атыптыр. Тем более бул жакка асфальт жол түшөт, негизи ал жерден. Мал базары бул жакта болот экен буюрса келечекте, ошого да жакын болот, трассага да чыгып кетет бул жака, Карл Маркска. Максим. Максим, Карл, Максим Горький, неме, Ажыбек Татка көчөсүндө. Анан бул жака мектепке чыгып кетет кичине балдарга. Негизи жакшы жерге жайгашкан бул жер. Ушул жерден алып калсаңыздар болот, арзан эле сурап атыптыр негизи, 600 000, и то кеми бар дейт. Мекен жайды түшүндүрдүк. Ошо экранда номерге байланышып алып калганга аракет кылыңыздар. Мына, документи бүт таптаза дейт, баары жакшы, бүт сонун. Ачып көрсөтүп койчу узундугун, э. Токтом баары даяр. Бүт токтом баары жакшы экен да. Только алат. Мынакей, жана сызыгы бар мынакей, узунунан экен ушул. 24гө 85. Болду, жакшы анда. Тем более бул жак көп деле так эмес окшойт, э, тияктагыдай. Суунун башы. Суунун башы, расмиростек. Суу жакында мындайдан келет да, ушу жагы жакшы да. Болду анда, алып калганга, аукцион болуп кетиши мүмкүн, алып калганга аракет кылыңыздар, жакшы жер экен. Баарынан ушул жер жакты, мындай көлөңкөлөй отурганга сонун экен да бул жерде, өтө сонун экен бул жак. Талдар, суу түбүнө таптаза суу агып турат экен да. Мына жерге келип алып, шашлык бышырып отурганга сонун экен да, жакшы.